Арбагыла, достор, урматтуу кыргыз элим! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 17 май 2023-жылдын таңкы саат 7:40ында мен ошо изги тилек кылып, максат кылып келген Эверест чокусунда болуу буюрду. Бирок алдын ала ойлонуп айтам деген саламдарым, кайрылам деген кайрылууларымды аба ырайынын катаалдыгына байланыштуу аткара албай калдым. Абдан катуу шамал жана сөөктөн өткөн суук, ал жерде тасма же сүрөт тартууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Ошон үчүн азыр ошол Эверест тоосунун алдында жайланышкан негизги жатак Base Campтен ошол саламдарымды жолдоп коюуну туура көрдүм. Бул саламды Кыргыз улуттук телевидениясына жана болсо «Замана» таңкы студиясына туулган күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетким келип, аларга ушу Эверест тоосундай бийиктикти, мына артымда турган Кхумбу, атактуу Кхумба мөңгүсүндөй тазалыкты каалап, коллективине албан албан ийгиликтерди каалап кетем. Мен ошол Эверест тоосунун негизги жатагынан кыргыз телевидениясине жана «Замана» студиясына чын жүрөктөн салам айтам жана куттуктайм. Бар болуңуздар, ийгилик! Кубанычым сезишти.